Станция Чертановская. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Москва, бүгүн Чертановская метросундабыз. Өзүңүздөр көрүп, центрден чыкканда акыркы вагондон чыгабыз. Чертановская улицасына басабыз. Экинчи выходдон чыгабыз, туугандар. Чертановская метросунан экинчи выходдон чыкканда жаңы Каспий деген тойкана, чайкана ачылды. Каспий Ордо деген. Ошону сиздерге бүгүн тартуулайбыз. Туугандар, экинчи выходдун эскалаторунан чыкканда ушул жерден айнек эшиктерден өтөбүз, туугандар. Төртүнчү выходко чыгабыз. Мынекей. Ушул жерден эле көрсөтүп коеюн, туугандар, мына. Көрүп турасыздар, мына. Ушул здание. Чертановская метросунун төртүнчү выходу. Туугандар, метро Чертановская, четвертый выход. Мына, туугандар, метродон 1 мүнөт жөө бастык. Атмосферасы өтө жакшы. Мына. Жарык. Зал ожиданияны көрүп турасыздар. Киргенден кийин эле кийимдерди чечип, залга киребиз. Бул жер чоң экен, көрдүңүздөрбү? Туугандар, анда чоң залны көрөлү. Я бисмилла. Мына, көрдүңүздөрбү? Эшиктер да сонун ачылат экен. Мына ичи таза, чоң, ак болгон экен. Ассалому алейкум. Иштер жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Биздин жигиттер дайыма кызматта жүгүрүп-жүгүрүп кызмат кылып берет. Ичин бир катар көрөлү. Туугандар, мына бул жерде дагы биздин жигитибиз бар экен. Ассалому алейкум. Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Музыкант. Музыкалык аппараттар турат, мына, көрдүңүздөр, света музыкалар бүт ошол той иш чараларга даярдалган аппараттар жаңы экен, мына. Көрдүңүздөрбү? Мынекей. Өтө сонун. Жасалгасын бир катар көрүңүздөр. Туугандар, мына. Бул жерде азыр чакан иш чара болуп атыптыр, туулган күн экен. Көрдүңүздөрбү? Шарлар менен жасап, дасторкондун үстүн бир көрүп коюңуздар, мына. Өзүбүздүн улуттук суусундуктар, боорсок, нан, салат баары турат. Бир катар общий залды көрсөтөлү. Бул жакта дагы колонка турат, көрдүңүздөр. Музыка катышып чыгыш үчүн, мына. Отдельно болуп, компания болуп отурса болот экен. Андан сырткары мына үйлөнүү тойлорго атайын место даярдалган, мына, көрдүңүздөр, сахнага окшош. Ушул жерди жасап беришет, келин күйөө отурушат. Үйлөнүү тойго даярдалган. Андан сырткары концерттик программалар койсоңуздар деле сахнача болуп, ошол жерде чыгып, ырдап, бийлеп кетсеңиздер болот. Неге? Бул жерде дагы столдор коюлган. Жалпысынан 100дөн ашык, 120га чейин адам батат дейт. Жалпысынан. Мына, көрдүңүздөр, столдун жасалгаларын караңыздар. Бүт капталган материалдар жаңы, ак экен. Апапак кылып, атайын той иш чараларга арнап мындай атайын ак кылышкан да. Светомузыкалар мына жанып турат. Светтери жарык. Көрдүңүздөр, туугандар? Көрдүңүздөрбү столдорду? Ассалому алейкум. Бир катар бар менен дагы таанышып чыгалы, туугандар. Мынекей. Бар, бул жакта Кыргызстандын суулары бар. Курут бака, чебурек, чабаттары, фанта, душестер бар, султан чай бар, бүт обычный суулар бар, леганда деген. Ушуну коюп беребиз биз. Көрдүңүздөр, туугандар, кыргыздын нукура суусундуктары бар экен. Андан сырткары мынакей жаңылык катары мына жаңы шоколаддар келиптир, мынаны караңыздар. Ала Тоо деген шоколад бар экен. Түрлөрү менен. Көрдүңүздөрбү? Ала Тоо деп Кыргызстандын нукура шоколады Кыргызстандан келди дейт. Холодильникти караңыздар, мына нитро баягы эле суусундуктар, курут, бакай, максым, султан чай, легенда. Көрдүңүздөр, туугандар. Андан сырткары VIP кабиналар бар экен, ошол жакта бир көрүп чыгалы. Бизде 3 кабина бар. Биринчиси бул жак. Бул жакка 20 киши батат, почти 20 киши. Бул жакта ошо баардык условиясы менен ысык бул жерге. Бул жерге туулган күн өткөзсө болот, жора жолдоштору менен келсе болот, баардык шарттары бар. Биз баардык шарттарын эме алып беребиз. Тапчандар бар экен. Тапчандар бар, кабиналар. А бул жакта дагы кабина бар, экинчи кабина. Бул жака дагы ошо 10 адамга ылайык кабина. Бул жерде дагы баардык условиялар бар. Мына. Бул жерде дагы ушу ысык. Подушкалар, төшөктөр баардыгы жаңы экен. Ооба, подушкалары бар. Кыргыз колорити. Кыргыз сайма төшөктөрү. Келиңиздер, үчүнчү. Бул жак бир аз чоңураак. Бул жака ошо 25 кишилик орундук место. Бул жакта дагы ошо аш, куурдак, нан басты, баардык тамактардын түрлөрү бар. Ошол жерге отуруп заказ кылса болот экен демек. Компаниялар менен келсе болот экен, туугандар. Ооба, ошондой кылсаңыздар болот. Тапчандары бар экен. Ичи жакшы ысык экен. Окшоп келет гүлзардан күлүмсүрөп чыга келсең, гүлзардан күлүмсүрөп чыга келсең, алтыным, сен мендеги ойду билсең, ар дайым менин менен бирге жүрсөң, элесин ак маралга окшоп кетем, гүлзардан күлүмсүрөп чыга келсең, гүлзардан күлүмсүрөп чыга келсең. Андыктан, туугандар, сиздерди Каспий Ордо чайкана тойканасында күтөбүз, туугандар. Келип өзүңүздөрдүн иш чараңарды, той жакшылыктарыңызды бизде өткөрүңүздөр. Метрого бир эле минут, метро Чертанова бир эле минут.